Туугандар, жалпыңыздарга ассалам алейкум. Биринчи линиядан кызыл китеби бар, багыты коммерциялык болгон жер тилкеси издеп жүргөн болсоңуздар, бүгүн сиздерге өтө сонун место таап койдум. Мен турган жер Көкүн би көчөсү, машина базарга 500 метр жетпестен, мына ушул заправканын местосуга кичине жетпей, мына жерде 140 метр квадратты ээлеген сонун жер тилкеси буюрса сатылат, туугандар. Көрсөңүздөр болот, кызыл китеби бар, документтери так, снос эмес, баардыгы так. Сиздерге белек катары мына ушул толугу менен бүткөн, коммерциялык багытта курулган ушул зданияны да буюрса кошуп берет. Жер тилкени алсаңыздар, ушунусу менен кошо товарлар кетет, туугандар, калган баардыгы буюрса калат. Баасы, туугандар, 60 000 доллар. Юго востоктон эки бөлмөлүү квартира болсо, буюрса сунуштап көрсөңүздөр болот, алмашуу жолдорунда карайт экен. Участок коюлган, толугу менен бүткөн здание, туугандар. Кааласаңыздар, устакана кылып иштетсеңиздер болот, кааласаңыз, ушундай бизнес кылсаңыздар деле болот, арендага берип же болбосо өзүңүздөр иштетсеңиздер деле болот. Баасы 60 000 долларга буюрса бааланып жатат. Снос эмес, туугандар. Аркада канал бар, каналга ровно 4 метр жетпестен анан салынган здание, эч кандай сноско тиешеси дагы жок. Ошол, туугандар, кимге мына ушул жерден сонун место кызык болгон болсо, ээсинин номерин экранга жаздым, ошол номерге чалып, буюрса дагы толук маалыматты, иншалла, алсаңыздар болот.